Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр. Сатууга, туугандар, ушул чум кара кашка болгон тай чыгат. Россиядан келген экен. Келгенине бир 15 күн болду, э? 15 күн болду келгенине. Тай арыгыраак бир аз. Тайга болгону жакшы мээнет керек, туугандар, жакшы караш керек. Кулак баштары дагы чоң. Тайдын кашкасы дагы, карагыла, чоң кара кашка. Төрт казыгы таза. Бул болгону жем менен эле, туугандар, тай сразу өзгөрөт, башкача болот. Жемге үйрөтүп коесузбу? Жемге үйрөтүп коюп. Азоораак экен бир аз. Колго жакшы көмөлөк экен тай. Соорулары баардыгы жайында. Эки арканкы буту ак. Адрес Аксыда, туугандар. Көкүрөктөр. Буттарында айыптары жок. Төрт казыгы таза. Ден соолугуна, ичип жешине буюрса жооп. Жем жегенге үйрөндү дейт. Тайдын жүндөрү өзү бир аз жүдөгөн эле болбосо, тай жакшы тай, туугандар. Чум кара кашка, эки аркан бут ак. Өмүшкө баасын айтың эми. 135. 135 000. Кеми барбы? 135 000 кеми бар экен, туугандар. Абакандан келген ушул тай. 135тен кемин кылып бересиз да, э? Сурайсың, э? 135 000 кеми бар экен, туугандар. Буттарына жакындатып көрсөтүп кой. Жүнүн карагыла, көмүрдөй кара экен. Адрес Аксыда. Маалыматтарын берип, туугандар.